Полный турбайын десең, шартым жок. Болду, мен жазайын. Жазам, неме, Мухаммед. Мухаммед. Берке. Мынау кухонный гарнитур баасын бил, канча турат экен? Мен акча берем, койдуңар. Мен Рузиева Шахноза Адахан Ош шаарынын тургуну, ушу Субханалиев көчөсүндө жашайт элем. Биздин үйүбүз сноско түшүп калгандыктан, биздин мэрибиз бизди талаада калтырбай, ушундай шаардын ортосунда, борборунда жакшынакай мына эки бөлмөлүү батирди берип, бир күндө эле берип калды да магачы. Биринчи күнү келди, снос деп жазылып кетип атканда, анан кийин эртеси күнү эле бекер эле мага бекер, анан кийин мына үч бала менен талаада калтырбай, эртеси күнү мени көчүрүп, мындай жакшынакай батирге чыгарып коюшту. Анан ошондо дагы мэр, биздин ошо Ош шаарынын мэри жөн кетпей, мен ошо кетип атканда, мен ушундай көйгөйүм бар эле, кухонный гарнитур деп айтсам, майли деп атып, эртеси күнү гана ушундай мына сонун жапжаңы кухонный гарнитур алып келип беришти да. Ошондой биздин мэрлерибизге, бизге коюп берген президенттерибизге рахматымды айтам, генералыбызга рахматымды айтам. Өмүрлөрү узун болсун, иштери ийгилик болсун, балдарын бактысын көрсүн. Биздей ушундай жарандарды колдоп атканына рахмат деп айтам.